мигранттар боюнча кош жарандуулук маселеси көтөрүлдү. Бул кандай болуп барат маселе? Биз аны Россия Федерациясы менен сүйлөшүүлөрдү жүргүзүшүбүз керек. Мында бир жолу айтам. 1 миллион 200 миңден ашык кыргыз жарандар ошол жакта жүрөт. Сыртта жүрөт. Анын 80-90% Россия Федерациясында. Демек, миллионго жакын кыргыз жарандар жүрөт. Алардын адам укугун, инсан катарында укуктарын коргош үчүн ушул маселени талкуу жүргүзүү процессин башташыбыз керек. Себеби алар келип бул жерден же тамак албайт, же жер ала албайт, же бир менчиктин ээси боло албайт. Кыргызды билесиңер, өзүнүн киндик каны тамган жерди, ар бир жердин туулган, ар бир инсан үчүн туулган жер Мисир. Чаңгы табат төзүлмөй. Кыргыз улутундагылар эле кош жарандуулук калабы ошондо? Жок, кыргыз жарандар. Рахмат. Кош жарандуулук боюнча кандай маселе көтөрүлбөдү? Жок, мен мына өткөн жумада Москвага барып келдим. Жанагы 2021 жылдын 29 декабрында алардын баягы федералдык закону ишке кирди да. Жана медициналык кароодон өтүү, ана жанагы манжасы менен таанып, анан сүрөт боюнча, фотография боюнча. Анан ал абдан оор болот эми биздин мигранттарга. Ошон үчүн мен 3 ай сайын болобу? Жок, ар 3 ай сайын деп биздин мекендештер киши туура эмес түшүнүп алыптыр. Ал жерде жанагы ушул 3 айдын ичинде эме маалымдаманы бериш керек. Анан мен ошол мамлекеттик думанын тиешелүү комитетинин төрагасына Калашников мырзага кат жаздык биз. Мен жазып, бейшемби күнү жөнөттүк. Эми ошол мыйзамды өзгөртүү киргизип бергиле. Ошол жерде Евразиялык экономикалык биримдикке мүчө болгон өлкөлөрдөн сырткары деп койсо, мисалы, бир эле сүйлөм. Ошондо биздики кирбей калат. Болбосо мисалы медициналык кароодон өтүш керек. 3 айдын ичинде тапшырыш керек деп атат жана маалымдаманы. Жергиликтүү жанагы өздөрүнүн жанагы точкаларыначы. Эми кээ бир анализдер мисалы кеч чыгат. Балким 15 күн, балким 20 күндө чыгып калар. Ошондо анын үстүнө медициналык кароодон өткөрүү биздин мекендештер айтып атат, жалпысы бир 6100 рубль болот экен деп. Мисалы квартплатага деген же башкага деген акчасы кар кетип калат да. Азыр мен мына төрага менен дагы сүйлөштүк. Маселени көтөрүп атабыз. Элчи айым менен сүйлөштүм Орусиядагы. Клара Самат менен. Ал киши дагы аябай тигил тышкы иштер министрлиги менен сүйлөшүп атам, ушуну бир жокко чыгаруу боюнча болгон аракетти баштадык. Эми эртең төрага баштаган лидер фракциялары айрым Орусияга барышат, ошондо алардын спикери менен жолукканда ушул маселени козгоп чечилип калар деген үмүттө турабыз да. Кош жарандуулук боюнча эми алар макул болбойт көп учурда. Бирок биз кош жарандуулук иштебегени менен бизде өзүбүздүн мыйзамга ылайык көпчүлүк мигранттарыбыз жанагы Орусиянын жарандыгын алганда сөзсүз кыргыз паспортун тапшырыш керек деп ойлошот да. Тапшырбай койсо да болот. Тапшырбай эле келип, мисалы мүлк алганга, айдоочулук көлүк алганга, жана ошондой эле керек болсо шайлоого катышканга дагы укугу бар. Ошону көпчүлүгү биз аяктан паспорт алсак, өзүнүн паспорту тапшырып жарандыктан чыгышыбыз керек экен деп ойлоп калгандар көбүрөөк да. Бирок мыйзам боюнча мен мындай жоопкерчилик менен айтылам. Биздин паспорту тапшырбай туруп алардан паспорт алып, жаранда калып. Бирок иштесе болот. Эми кош жарандуулук деп айтылбайт бул. Ага атайын бир эки өлкөнүн ортосунда келишим керек да, бирок мындай паспорт тапшырбай бизден толук кандуу жарандай эле жүрсө болот да. Кош жарандуулук деп айтылбайт бирок. Рахмат.